Саламатсыздар, урматтуу Габарету сайтынын көрүүчүлөрү. Биз азыр Дордой базарына келдик. Сурандылуу кетелде өткөн жылга салыштырмалуу кандай өзгөрүүлөр болду? Жана ошондой эле быйыл канча эсеге соода кылышып жатат? Сатуучулар жана алуучулардан сурандылуу көрөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Балдар жаңы алып ачат, барлык нерселерди жакшы болот. Балдар кандай болду? Былтыркыга карагандан. Балдар кымбат келип атат. Мисалы, быйыл канча эсеге былтыркыга караганда көбүрөөк соода кылып атасыздар? Соодабызбы? Соодабыз эми кыймылдап эми болуп атат. Кечирээк башталды соодабыз. Бир балаңызга азыр эле 2600 калдык, эки балама. Бир өлүмө кызма. Буга чейин канча калып жүрдүңүз эле мисалы былтыр? Бир аз арзаныраак болчу. Быйыл негедир кымбаттап кетти. Ушу канс товарына эле 2600. Бул кийин кечесине мындай өзгөрүү болду болгон жокпу? Былтыр кымбаттап кетти баардык. Ооба. Былтыр ий алганда эмес эч нерсе. Быйыл жакшы. Быйыл себеби мына өзүңөр көрүп атасыңар, азыр мына адамды көрүп атасыңар көп быйыл. Былтырга караганда быйыл жакшы. Өзгөрүү бар. Мен кичине кымбаттатып атам мен эми, бирок мурунку жылдын баасын точно билбейм мен бааларынчы. Эми кымбаттаса деле, мисалы мен 20га же мындай 30 сомго кымбаттап көп деле эмес да. Кем канча каражат кетиргенимди точно билбейм, бирок кымбатчылык эле болуп атат да. Мисалы былтыр алган 2 сомдон 3 сомдон алган тетрадьтарды быйыл 7 сомдон алып атабыз, 6 сомдон алып атабыз. Бир эле сыйра, мисалы ак көйнөк, кара шым. Бутуна, ботинка, башына ушундай эмесине. Сумка. Сумкасынын өзү эле азыр бир эле сумка 1000 сомдон ашык болот да мисалы. Сумка ала турган болсоң элечи. Мисалы былтыр 500-600 калган сумкаңды быйыл 1000ден ашык алып атасың да, ушундай эле. Кымбат дейт, эле баары эле кымбат болот байбы? Быйыл 4 балама даярдык көрүп атам. 0 класска 4-нчүсү менен 4 балага даярдык. Канча каражат менен даярданып келдиң? Канча жетсе эми 4 балана бүгүн 40 000 сом менен келдик. Кийимине, канс товарына баарына ошол да жетпеши мүмкүн да, эми баарын ала элекпиз толугу менен. Мынчалык каражат кеткен эмес былтыр. Анткени былтыр эки эле балам барган окуугачы. Анда 20 000 менен эле да жеткен да бул бардыгычы, канс товарына, сумкаларына, анан 1 сентябрга бара турган кийимдерине толук жеткен. Быйыл 4 бала болуп атат, 1 класска, анан 0 класс болгон үчүн анан кийимдерине да жетпей да калышы мүмкүн 40 000 сомчу. Ар бирөөнө ошондо 10 000ден ошо жетпей калышы мүмкүн. Эми каражат болгондо инимди алып келдим, билбейм. 10 000 тегерин алып келдик, жетеби жетпейби көрөбүз го. Биринчи жолу соода кылып атасыз. Биринчи жолу келип атабыз столдо жака. Байкаштырабыз да эми жаңы эле келиппиз да. Баалары кандай экен мындай? Баалары эми нормальный эле го да эми. Бизге ылайыктуу эле чөнтөккө ылайыктуу нормальный эле экен.